Арбан Зарурматту көрермандар жана угармандар эфирде күндүн актуалдуу темасы менен Кайра Дамирча медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз президенттин курултайда айткандарына прокуратура баа бериши керекпи? Кемпирабат ишиндеги табышмактуу жагдайлар деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Айсулуу Кудайбердиева. Айсулуу айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар. Мына 15-16 декабрда экинчи курултай өттү. Анын жүрүшүндө суроолорго жооп берип жатып, президент кемпирабат ишине да токтолду. Садыр Жапаров сөзүндө кайсы бир өлкөнүн элчиси уюштуруучуга акча берип, ал өлкө менен мамиле бузулуп калбаш үчүн соттук териштирүү жабык өтүп жаткандыгын айтты да. Кечээ кемпирабат иши боюнча соттук отурум болду. Ага алынып келинген айыпталуучулар буга мындай деп жооп беришти. Азыр кыска тасманы көрсөк, андан кийин талкууну баштайлы. Кечээ күндү курултайда, азыр айтып коеюнчу, курултайда Садыр мырза бир элчи кемпирабатчыларга акча берген деп билдирүү таратты. Кайсы элчини айтканын билбейм. Бүт бардык элчиликтердин бирөөсүнүн да кемпирабат боюнча кызыкчылыгы жок болчу. Кызыкчылыгы бар, бир гана элчилик бар. Ал Өзбекстандын Кыргызстандагы элчилиги. Алардын түздөн түз кемпирабат боюнча кызыкчылыктары бар болчу. Эгерде кайсы бир элчи акча бере турган болсо, анда бүт бардыгын Өзбекстандын элчилигинен баштап, анда текшериши керек дагы. Кыргыз элине бизге, ишибизге толугу менен далилдеп келип бериши керек. Кайсы элчи берди? Өзбекстандын элчисинен баштап, жана кимге берди? Биз дагы кызыктарбыз. Рахмат. Мына кемпирабат иши боюнча айыпталуучулар кечээ Кыргызстанда аккредитациядан өткөн бардык 30 мамлекеттин өкүлчүлүктөрүнө кайрылуу жолдошуптур. Кененирээк ушул кайрылуунун мазмунуна токтоло кетсеңиз. Негизи кандай десем бир күтүүсүз бир окуя болду деп эсептейбиз. Анткени эң башкы маселе ушул факт жанагы ушул бир элчилик каражатта акча берип анан кийин бир төңкөрүш жасайбыз деп ушундай бир кандайдыр нерселерди айтты. Бул аябагандай күтүүсүз бизге сөздөр болду. Анткени иштеги жанагы 64 томдон турган кылмыш ишинин материалдарында кайсы бир элчиликтен каржылык каражаттарды алганы боюнча бир дагы мындай факт жок да. Аныкталган бир дагы факты же далилдер дагы жок. Ошон үчүн ошол боюнча дагы жанагы элчиликтерге кайрылуу жасаганда ошол боюнча айтып кеттик. Тергөө органдары аларды жана мамлекеттердин биринин элчилигин каролоо максатын көздөп президентти атайлап адаштырды деп кайрылдык. Ошон үчүн ошол боюнча дагы мындай кандай десем айтып беришти да ушунун жанагы кайрылуусундачы. Ал мазмунда дагы башка маселелер дагы көтөрдү. Жанагы тергөө иш боюнча Улан Жапеков мүмкүн мындай туура эмес бир нерселерди айтып атат ошолорду деген эл аралык бир кандайдыр териштирүү жасап ошол боюнча дагы суроолорду сурагыла депчи. Анткени бул деген кандайдыр бир деңгээлде аябай оор кылмыш иш болуп эсептелет. Анткени бул деген жанагы укуктук эл аралык принциптерине каршы келет да. Анткени эгерде бул мындай далилденсе, бул факты далилденсе, анда бул аябай оор кылмыш иш болуп эсептелет. Анан ал элчиликтен кетиш керек. Бирок бул деген ушул боюнча жанагы иштин материалдарында бир дагы үн каткан жок. Биз үчүн аябай күтүүсүз болду. Ошон үчүн ошол боюнча тиги элчиликтерге бир кандайдыр кайрылуу жасаганга мажбур болушту. Мен жарандык активист катары анын баарын дагы мындай кандай десем карап аларга жардам берип турам ар кайсы материалдар боюнча. Ошол боюнча
элчиликтерден жолду. Биз эң башкы орган бул деген прокуратурадан бир кандайдыр үн катып коебу, бир нерсе айтып коебу деп күтүүсүз менен күтүп атабыз. МВД-ден дагы кандайдыр бир жооп катары бир сөз айтабы деп андагы биз күтүп атабыз. Анткени бул боюнча дагы бир айтып кетейин. Бүт жай боюнча алар деген тиги материалдар менен таанышып, аларды окуп, СИЗОдон тиги МВД ГСУга алып келинген болчу, бирок ал жакта мага алар дагы айтып кетишти, ал ошо элчилик боюнча, акча боюнча бир нерсе төңкөрүш уюштурулган атат, элчилик акча берип атат деген дагы бир дагы кандай десем повод жок десек болот да. Ошон үчүн МВД-ден дагы биз жоопту күтүп атабыз. Мына ошо сырдуу элчи деги эле ошо жана иштин табышмактуу жагдайларына мына кечээ жактоочулар дагы мындай таң калып жатышат да. Азыр бир адвокат ушу Кантемир Турдалиевдин комментарийине көңүлүңүздөрдү бурсак, ал жактоочу башынан бери келатат да бул ишке катышыпчы. Азыр тасманы көрсөк комментарий. На Курултае, я считаю, что в данном случае подставили президента. Они предоставили президенту неверную информацию. Я как адвокат, который участвует с самого начала, уже больше года, по уголовному делу в отношении Кемперова, как это называется, нету никаких этих, чтобы посольство какой-то страны вмешивалось в вот эти вот дела, и кто-нибудь из наших вот подсудимых брал какие-то деньги от представителей посольства. В материалах дела вообще об этом ни одного слова не имеется. Ни следствие по данному вопросу, нашим подзащитным никаких обвинений по данному вопросу не предъявляло. И это очень большое, тяжкое обвинение в данном случае представителей посольства другой страны. Это надо обязательно, тогда следствие должны выявить это. И вот эти вот это материалы обязательно должны быть включены в материалы уголовного дела. Вот каков прогноз вообще по делу? Ну, прогноз по делу, я с самого начала говорил, что в данном случае в действиях наших подзащитных вообще нет никакого состава преступления. Да, критика, да, была, желание высказать свое мнение, да, было, а никакого это, преступления они не совершали. Это мы с самого начала, все адвокаты говорим, тут нет состава преступления. Спасибо. Бул мына жактоочунун комментарийи болду. Ал дагы жана сиз айткан сөздү айтып жатат. Мына 64 томдун ичинде бир дагы андай факт жок деп атат да. Анан ал арада айыптоочулардын бири ушу Айбек Бусурманкулов президенттин курултайда айткан сөздөрүнө прокуратура баа бериши керек деп атат да. Эгер чынында эле президентке ошондой маалымат жеткирип атса, эмне демек жоопко тартылыш керек да ошо тергөө тобунун мүчөлөрү? Башкы көзөмөл органы болгон прокуратурага расмий кайрылуу жолдойсуздарбы? Бул боюнча ишти териштирип, бир жагдайларын айтып берсин. Негизи эле мен бул боюнча дагы кечээ бир кандайдыр талкуу болду, ушул жанагы үй камагындагылар менен ушу башкы прокуратурага кандайдыр бир кайрылуу жолдойбузбу, жолдобойбузбу деп. Ошондо мындай чечимге келдик: эгерде ушул сөз президенттин оозунан чыгып атса, анда ал деген мындай кандай бир заматта эле аны деген ушул сөздөрүн караштырып иштин кандай ишке деген тиркеш керек да. Ошол деген алар деген өзү өзүнчө эле ушундай иштерди жүргүзө башташ керек. Анткени тиги Кантемир байке айтып кеткендей эле бул жөнүндө эч бир кандай сөз болгон жок. Ушул боюнча башкы прокуратура өзүнүн баасын бериш керек. Эми мен дагы толуктап кетсем, негизи эле юридикалык көз караштан алганда
Бул кандайдыр бир мамлекет өзүнүн элчилиги аркылуу кийлишпөө бир принцибин одоно бузганын билдирет. Ушул принцип жөнүндө айтып кетсем, бул деген жанакы буунун деле уставында бекитилген, демек эгемендүү мамлекеттин башчысы тарабынан айтылган жагдайлар мындай кандайдыр олуттуу көңүл буруну жана текшерүүнү талап кылар талашсызда. Ошончун бул деген аябай резонанстуу азыр болуп атат. Биз үчүн дагы, коом үчүн дагы, деги эле ушу айыпталган адамдар үчүн дагы. Ошон үчүн албетте тиги башкы прокуратура буга өзүнүн баасын бериш керек. Бирок кайрылабызбы, кайрылабызбы деп ошону сурап атыңыз. Биз биринчи жанагы МВДден жообун мындай күтүп атабыз да, алар деген жообун бериш керек, анткени бул деген негизи эле туура эмес багытта кетип атат да бул иш, анткени бул материалда эч кандай андай жок да. Айыпталгандар мындай шок болду, алар деген билбейт бул жөнүндө эмне болуп атканын. Ошон үчүн алар деген муну деген сыр кылбай баарына деген мындай ачык айтып анан кийин материалдарга тиркеш керек мунун баарысын. Мындай вариант версиясы жок бул дейм да. Бул маалыматтык манипуляция, маалымат менен манипуляция кылып аткан жокпу деген дагы ойлор жарылып атат да. Балким ошончо элдин алдында ушундай деп айтсак баягы ишти албетте бул манипуляция деп эсептесек болот, анткени эч бир мындай десем далили жок, эч бир факты жок, эч бир жөн эле бир судьянын же бир кишинин айтымы боюнча ушул коомчулукка жарыялаганы бул туура эмес. Бул деген негизи эле мыйзамсыз, бул деген популисткий жанакы популисттик бир багытта болгон сөздөр деп эсептесек болот. Ошон үчүн бул негизи эле манипуляция деп эсептесек болот да, эгерде журналисттик мындай көз караштан карасак. А эгер мындай саясий жагынан алып караганда, эгер чынында эле ошо бир өлкөнүн элчиси ошондой кызыктар болуп акча берген болсо, анда мамлекет ал өлкө менен мамилеси бузулуп калат деп коркуп отурбай, аякка нота жибериш керек да. Бул эми баягы ички саясатка кийлигиши болуп атат да. Демек Кыргызстандын бийлиги унчукпай кийлигиши берек эле ишибизге, башкысы мамилебиз бузулбасын деген позиция туура эмес да. Албетте, ошону деген эң башкы нерсе ошол нерседен башталыш керек болчу да. Эң башкы нерсе ал деген мындай биздин жанакы мамлекеттин өзүнүн жанакы эгемендүүлүгүнө таасир берген нерсе болуп атканы үчүн муну деген эң башынан жанакы 26 адамды камап салбай, эң башкы нерсе ошол жанакы элчиликтен башташ керек болчу да, эгерде ошол маселе болсо. Бирок бул деген менин оюмча дагы башка адамдардын дагы оюнча, жанакы адвокаттардын жанакы юридикалык баа бериши боюнча бул деген жөн эле бир кандайдыр сиз айткандай манипуляциялоо үчүн бир маалымат болуп кетип атат да азыр. Ошон үчүн кемпир абатчылар деп коелу, элчилерге эң башкы маселе элчилерге кайрылды. Эгерде бул укук коргоо органдары менен тастыкталса, дипломатиялык өкүлчүлүктөр тарабынан келишүү фактылар так жана толук аныктоо үчүн эл аралык иликтөө жүргүзүүнү суранабыз депчи. Ошон үчүн бул боло турган нерсе, негизи эле бул азыр аябай кандайдыр бизди кабатыр этип аткан бир маселе болуп атат да. Негизи эле деги ушу кемпир абат иши боюнча мындай жагдайларга токтоло кетсек да, иш азыр кайсы стадияда? Мына бир жыл өттү, бирок соттук териштирүү алигиче баштала элек да. Биздин билишибизче иштин создуктурушунун себеби эмне болуп атат, башка себеби?
Мен негізі үш бір нәрсені белгілей кетсем деп ойлап отам азыр. Эң башкы нерсе бул деген саясий иш, биз муну деген түшүнүшүбүз керек. Биякта 26 адам, 26 адамдын арасында бул мындай белгилүү саясатчылар, журналисттер, укук коргоочулар, жарандык активисттер мындай отургузулган темир тоонун артында. Бир канчасы чыкты азыр үй камагына. Эгерде чыкса дагы анда ушунча коркунучтуу деп эсептебейбиз да. Бул саясий иш, бул деген биз баарыбыз билип атабыз, соттор, укук жанагы правоохранительный органы алардын баары деген бийликке көз каранды. Анан кийин ошол кишилерди сөз үчүн отургузушат, аны биз деген баарыбыз билип атабыз. Анан кандай десем ушул кишилерди кандайдыр бир көп узакка көп убакытка отургузганга алар деген баары бир максатты жолдоп атат, аны деген биз билип атабыз, белгилүү. Ошон үчүн эң биринчи да ошол деген эң башкы маселе ошол болуп атат. Бул мындай ушул сот иштери кечке мындай каралганы, бир дагы териштирүү боюнча бир дагы сот болгон жок али, кечке эле башка күнгө отложка болуп эле. Бул эң башкы маселе, бул деген саясий иш. Анан кийин тиги бийликтер баарын жасап атат, ушу өзүнүн оппоненттерин узакка калтыралы деп темирдин артында кармап туруу максаты болуп атат. Башкысы экинчиси болсо бул жанакы кандай дерсем техникалык маселе. Ал деген жанакы ушундай саясий иште көп адам топтолгондо чогулганы аябай эле оор болуп кетет. Аны деген биз жанакы кой таш окуясы дагы өзүңүз деле билесиз, бир сотто деген баары чогулган аябай оор. Бир адвокаты келбей калат, бириси башка процессте болуп калат. Бул экинчи маселе, бул мындай эми кээде боло турган окуя деп айтсак болот. Анан кийин үчүнчүсү, бул деген жанакы биз билип атпайбызбы, бул деген баары соттун баары фактысыз териштирүү болуп аткан нерселер да. Анан кийин ушул отурган түрмөдө отурган айрыкча түрмөдө отургандар саясатчылар, алар деген кандайдыр бир ачык териштирүү болсун, ачык сот болсун деп өздөрүнүн талабын айтып атат, өзүнүн принциптеринен тайбайын деп кандайдыр бир аракеттерди жүргүзүп атат. Ошон үчүн мындай талаш тартыштар аябай көп болуп, кечке эле мындай башка күнкүгө жылдырылып атат да. Ошол үч башкы маселе. Ошол үчүн эле баштала элек. Абакта азыр 11 адам калды, анан кармоо шарттарынан нааразычылыктар маал менен айтылып келет да. Анан кээ бир абачыларга карата кыйноолор болуп жатат десек аша чапкандык болбойбу? Кандай десем, негизи эле биз түшүнүшүбүз керек, бул деген түрмө деген бул ончук эмес, бул деген жөн эле мындай курорт катары эсептесек дагы болбойт. Бул деген ден соолукка, психологиялык бир мындай эмебизге өзүбүз ооба бир басым болуп калат да. Ошон үчүн башынан эле 26 адамдан азыр 11 адам түрмөдө. Башкалар деген ушул ден соолук боюнча ден соолуктарына караштыруу чыкты үй камагына. Башкалар болсо азыр дагы эле өзүнүн мындай психологиясына, ден соолугуна бир кандайдыр басым болуп атат деп эсептесек болот. Азыр деген жанакы Бектур Асановду билесиз, ал деген азыр оор абалда, кечээ мындай кандай десем кыйнап алып келишти сотко деп эсептесек дагы болот. Анткени мен анын аялын деле көрүп атам, күндө жанакы өзүнүн жанакы МРТнин
анализдерин алып келип көрсөтөт, сотторго берип бе же билбейм кандайдыр. Шылса биз көрүп атабыз аны деген абалы аябай эле оор. Башка айыпталуучулардан жанагы Равшан Жээнбеков аны деле аябай эле катуу басым болуп атат. Анан гепатит маселеси бар, гепатит менен ооруйт. Ал болсо мындай стресс болгон убагында ал деген кандайдыр козголот деген эске албай кетишет да ошол ГСИН-дегилер, СИЗО-догулар. Анан адвокаты менен тынымсыз бир байланыштамын. Ал адвокаты деле айтат, күндө биз деген кайрылууларды жолдойбуз, бирок эч кандай бир реакция, да, реакция боло элек СИЗОдон депчи. Айта кетсем, аны деген үчүнчү этаждан биринчи этажга которуп салган, ным жана шарты жок бир подвальный жаккачы. Аякта мындай кандайдыр бир катуу басым болуп атат, глушительдерди коюп аны бир кандайдыр людоед сыяктуу көрүнөт окшойм, бирок деген негизи эле бул аябай эле катуу басым. Бир да реакция болгон жок, бир кандайдыр комиссия келип врачтар менен ушундой реакция болуш керек эле, бирок андай бир реакцияны биз али деле көрө алган жокпуз. Мына ошо сиз азыр эле айтып өттүңүз Бектур Асановдун абалы тууралуучу, ошо 2-3 күн мурда ошо акыбалы тууралуу маалымат чыкты. Анын саясатчынын башы жарылып, ал тезинен жана медициналык толук кандуу жардамга муктаж экендиги айтылды да. Анан ошо сиз айткан жана Равшан Жээнбеков да башкалар дагы ден соолуктары начарлап жаткандыгын айтып атат. СИЗО тарабынан, СИЗО жетекчилиги тарабынан эч кандай реакция болбой жатат деп атасыздар. Ал эми сот тарабынан кандайдыр реакция болуп атабы, же ошолор бизде акыйкатчы институту бар, омбудсмен, ошол эле жанагы улуттук кыйноолорго каршы борбор бар, алар тараптан келип көзөмөлгө алып кармоо шарттарын караган бир изилдеген учурлар болдубу? Так, омбудсмен жөнүндө айтып кетейин. Омбудсмен тиги отрежи алмашып кеткенден кийин мындай омбудсменди биз кандайдыр бир бизге кам көрө алат деген бир орган катары көрбөй калдык, билбей калдык. Анткени биз билебиз, омбудсменди деген азыр ушу бийликтин көзүн карап аткан бир омбудсмен катары мындай биле алдык да. Омбудсмен тарабынан эч кандай бир реакция жок. Сот тарабынан дагы эч кандай бир реакция жок. Жанагы Национальный центр по предотвращению пыток, алар деген дайыма эле реакция берип турушат. Алар деген дайыма эле көзөмөлдөп, шарттарды карап, өздөрүнүн отчетторуна жазып бир кандайдыр көзөмөл бар да алардан, бирок башкалардан жок. Мындай эми биз барбыз эле мындай алардын үйүн угуп берет, алар баягы рекомендацияларын берет, бирок аларды эч ким укпай жатат, ошондой болуп атат. Анан мына Кемпирабад иши, бул саясий үңүттөгү иш деп айтып эле келебиз. Анан адам укуктарынын бузулушу жана саясий куугунтук жагынан алып караганда эл аралык коомчулуктагы бул ишке азыр мындай көз салып турат десек болот да. Анан ушул жагынан алып караганда Кыргызстан үчүн бул иштин негизи өзү козголушу, иштин ушу жүрүшү кандай кесепетке алып келиши мүмкүн? Мен сүйлөбөйүн, статистика сүйлөсүн десем жаңылбайм окшойт. Азыр деген Кыргызстан жанагы авторитардык өлкөлөрдүн арасына кирди. Уже канча болуп кетти? 2 жыл болуп кеттиби? 2 жыл мурун ушул жаңы бийлик келгенден баштап 1 жылдан кийин Кыргызстан жанагы авторитардык өлкөлөрдүн арасына кирди. Мурун деген биз частично нет, унутуп койдум жанакы эмесин, аббревиатурасын. Эмне дейсиз? Жарым жартылай.
жарым жартылай ошого кирчүбүз да азыр болсо биз толук эле авторитардык режимдеринин бири деп эсептесек болот. Бул аябай жаман көрүнүш, анткени башка мамлекеттердин арасында биз өзүбүздүн мындай десебиз деңгээлибизди мындай уже жоготуп атабыз да, түшүп атат. Андан кийин биз өзүбүздүн дагы деңгээлибизди жоготуп атабыз башка өлкөлөрдүн арасында. Кандай десем, адам укуктарына бул аябай жаман таасир тийгизет. Деги эле авторитардык режим жакшы бир багыттарга алып келбейт. Биз аны баарыбыз билип атабыз. Азыр жанакы Украина Россия деле жанакы согушунда биз көрүп атабыз э ушул жанакы авторитардык режим эмнеге алып келиши мүмкүн депчи. Башка өлкөлөрдөн дагы биз көрүп атабыз жанакы Түндүк Корея Түндүк Корея кайсы багытта болгонун, кайсы бир мындай жетишкендиктерине алып келгенин, бул негизи эле жакшы бир результаттарга алып келбейт да. Ошону биз баарыбыз түшүнүшүбүз керек. Азыр мен кандай десем, ишенем, негизи ишенем булар деген өзүнүн ден соол ушу кемпировачылар деги эле саясий туткундар, алар деген өзүнүн өмүрүн берип, өзүнүн ден соолугун берип бир демократиялык жанакы ценности баалуулуктарга салым кошуп атат депчи. Бирок биз муну деген түшүнүшүбүз керек. Адамдын тагдыры, адамдын жашоосу бул деген ончук эмес. Алар деген өзүнүн өмүрүн берип атса, алардын жакындары аябай эле ага ушуну деген баарын мындай өзүнүн башынан өткөзүп атат да. Аны деген адамдардын тагдыры менен ойногуш керек. Бирок мен ишенем, биз деген өзүбүздүн кадамдарыбыз менен, өзүбүздүн салымыбыз менен ушул демократиялык балуктарга күрөшкөнүбүз үчүн биз деген баары бир авторитардык режимден дагы чыгабыз. Мен ишенем. Рахмат Айсулу. Эмки кемпироват боюнча соттук отурум кайсы күнгө белгиленди? Эмки так, биринчи күнү деген жанакы баш коргоо чарасы көрүлөт, каралат. Среда күнү эмки сот териштирүү болот. Анын кандай десем, улантуусун ушул среда күнү биз көрө алабыз, биле алабыз да. Рахмат Айсулу айым, бүгүнкү эфирибиз да мына аягына келип жетти. Бүгүн маңыздуу жана маанилүү актуалдуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп бериңизге келип бергениңизге, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсем, бүгүн маегибиз президенттин курултайда айткандарына прокуратура баа бериши керекпи, кемпироват ишиндеги табышмактуу жагдайлар деген теманы талкууланды болду. Эфирибиздин конугу жарандык активист Айсулуу Кудайбердиева болду. Айсулуу, көрүшкөнчө мейли, саламатта рахмат, аман болуңуздар. Көрөрмандар менен угармандар арча мегерден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө, сакталыңыздар.